Масали Палбан, ооба. Өзбекстанда бир досу бар экен, көптөн бери көрө элек. Издеп, азыр издөө салганы турабыз азыр. Аты жөнү ким болчу? Ибрахим Мажидов, Самарканддын кайеринен экенин билбейм. Самаркандык. Самаркандык. О, секин, секин, Чоң секин. базардын жакын жери экен да бир. Бул эми эски күндөрдү бир айтып бериң эми, кантип таанышып, достошуп калдыңыз эле, эмне үчүн азыр издеп атасыз? Ошо баланын акылы, 19-20дагы сүйлөгөн акылы мени 44үмдө келди да. Ошого кудай кааласа, ошондон кийин айттым, а бала баш иштейт экен деп. Эми муну негизи жаштарга көбүрөөк айтам. Негизи ошондо сен баягы армияда жүргөндө одна служба да, бул бирге службаган жигит, однополчанин. Анан ошондо жаш биз дагы көзүбүздөн кара көздөр учуп, сен кандай аял аласың, кандай аял аласың дегенде, ар кимибиз ар нерсе деди. Мен ушу битисинен алам деп, өзүм сары кашкардын ниетиме жеттим. Анан ошондо ошо досум, кудай насип кылып барып калсам, атамдын айткан кызын аламын деди да. Дегенде бир досум: «Эй, сен башың иштебейт, баш иштебеген атаң бирөөнү алам деп ала албай калса, ошонун кызынын башы иштебесе, ала бересиңби?» — деди эле. «Эй, сүйөр кыл, — деди, — биринчи маселе, — деди, — ата балага тикенек тыра көрбөйт, — деди, — бир бер, — деди. — Экинчи маселе, — деди, — атам өзү жетпеген мурастарга мени жеткизет», — деди. Мына сага. Ана көрдүңөрбү, ата эч качан балага өтө. Анан мен балама жакшы нерсе алып бергим келди да. Өзүмүн аялыман, апасынан ам чырайлуу алып бергим келди да 44. Ошондо досум эстедим. «Вах, — дедим, — ошо бала кандай болуп жашап атат?» Билгиңиз келет азыр. Ооба, көргүм келет. Анан ниеттенип койдум. Ушу биринчи балам үйлөнгөндө, кудай парзат, беш парзат кудай буйруп, кыздарымы үйлөп жайлап алгандан кийин ушу досумду издейм. Жашообуз кандай, өтө честный бала эле. Анан ушу самаркандык, бирок өзбек, тажик тилди билбесең, Самарканда анча мынча жолдор тозот деп койчу эле балдар. Анан өзбек болчу, ушу айыл жерде жашаган да. Военный частьтардан ham сурадым алиги, ушу военный авиационный служба кылганбыз. Сүрөтүн койгонубузда жакшы болот эле да ошо баланычы. Сүрөтү барбы? Бар да. Мага жөнөтсөңүз, мен кошуп коюп, ошо досуңузду таап беришке жардам берейин, а? Ибрахим Мажитов. Мажитов мына. Мен Мамаджанов Махаммад Салим. Рахмат, ошондо авиационныйда служба кылганбыз. Авиационныйда. Өтө бир кызык күндөр өткөн экен да. Сагыныпсыз да досуңузду. Сагынып, сүйлөгөн сөздөрүнө тан бердим да. Мына. Кудай кааласа. Кудай буюрса, туугандар, издейбиз. Самаркандга барам, кудай кааласа. Мына сага. Табылып калсын. Азыр табыла турган заманда жашап атабыз. Заматта табылат буюрса. Сүрөттөрүн коюп кетебиз. Сен атка да кызык эле да, сага айтканымчы. Анан ат боюнча уят кылып койгон мени. Айтып бериң ошол жөнүндө дагы. Атындай берсем, атты кантип багасыңар деди эле. Атты айгырдан кармадым, багабыз, жемди раса беребиз, бедени раса беребиз. Анан суу чабабыз, атты союп жебей жейт экенсиңер да деген да. Атты кантип суутпайт, атты мынтип суутат деп айткан. Туура эле экен айтканы? Туура. Туура дең, э? Керек. Мына өтө бир көздүү жигит болгон экен да ал дагы. Сүйлөгөн сөзү ордунда. Бир көз караштары сенин неме лицосуна окшоп кетет. Охо. Сага түсмөндөш бала эле. Сенден көрө бети сал чоңураак эле. Бою башы менден сал чагыраак. Бирок плотный бала болчу, здоровый. Дадил бала болчу, дадилмин деген бала болчу да. Демек, табыш кыйын болбойт экен, а, буюрса. Тез эле табабыз. Жашы канчада болуп калат? 64-жылкы бала да. 64-жылкы бала экен мынакей. Где-то пайгамбардын жашында экен, а? Мына. Буюрса, лайктан басып, самаркандык досторубуз болсо, туугандарыбыз болсо, жеткирип, мына Мамасали абамдын досун табышка жардам берип коюңуздар.